үчүн башталат, кыз талашы үчүн. Бирок азыркы мезгилде жаңы бул жерде мен эмес, көпчүлүк айтып кетти, согуш тутанып кетпесин деп. Биринчи тилек ушу, ушу иштен согуш тутанып кетпесин. Эми бийлик жөнүндө абдан кулак чыдагыч сөздөрдү айттыңар. Эми ошо силердин сөзүңөр ошо президентский аппаратка жетсин, ошо космос менен жетеби, кагаз менен жетеби, ошо жетсин. Эгерде ошону алып, ошону окубай, ошого кайдыгер болсо, бул бийлик кандай жамандык болсо, мен ого макулмун. Анан эми сиздерге мен батамды бөлүп бөлүп беришке туура келип атат. Мен биринчи батам, батадан мурда ошол жерде кыргыз үйдүн жанында 20 чакты аял кармап туруп, микрофонду кармап туруп. Көкүрөктү косуп 10 күн болду, 10 күн болду, 10 күн болду. Эр жүрөк аялдар экен ошолор, мекенчил аялдар экен ошолор, кыргызга күйгөн аялдар экен. Ошолдон канчасынан барып интервью алса дагы, мен канымын төгүлгүчө кыргыздын жерин сактайм деп биринен бири.